Саламатсыңарбы, балдар! Азыркы шартка байланыштуу аралыктан окутууну баштайбыз. Баарыңарга көңүлдүү маанай каалайм. Баарыбыз сабакка даярбызбы? Биздин бүгүнкү өтө турган темабыз — мезгил тактооч. Мезгил тактоочубуз кыймыл аракеттин мезгилин көрсөтүп, качан, кайсыл убакта, качантан бери, качанга чейин деген суроолорго жооп берген тактоочтор мезгил тактооч деп аталат. Мезгил тактоочторго төмөндөгү сөздөр кирет: бүгүн, эртең, кечээ, кеч, күзүндө, быйыл, эми жана башка сөздөрүбүз кирет. Мезгил тактоочторду катыштырып, сүйлөм түзүп көрөйлү. Жайды жайдай үйдө болдук. Балдар ат сарайга кеч барышты. Качан барышты? Кеч барышты. Быйыл жаз эрте келди. Эрте деген мезгил тактоочубуз катышат.